Кыргызстанда 25 майда ЯЭП кеңеши өтөт. Ал министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарларынын деңгээлинде болот. Анда бир нече маселелер каралат. Ал эми 26 майда 6 тармакты камтыган Евразия экономикалык форум өтөт. Алсак, энергетика, транспорт, ЯЭПтин 2025 жылга стратегиясы, финансы базары жана өнүктүрүү каражаттары, өнөр жай жана айыл чарба комплекси, санариптик күн тартип, ЯЭП 2.0 жана жаңы тармактар туризм менен жогорку окуу жайлардагы билим берүү программалары аркылуу өз ара аракеттенүүлөрдү өнүктүрүү. Форумда ЯЭПке мүчө өлкөлөрдүн эң алдыңкы айыл чарба товарларынын көргөзмөсү уюштурулат. Айыл чарбада табылган даң продукцияларды өзүстүн жана башка мамлекет каалаган мамлекеттер дагы ошол өзүнүн продукциясын көрсөтүп жана мындай айтканда реклама кылып кетсе болот, мүмкүнчүлүк берилет. Ошондой эле андан тышкары «Взгляд в будущее» деген дискуссия бар. Ошол тармактарды баарын карап 6 сессия болот. 27 май күнү ошол Евразия биримдигинин жогорку кеңеши болот. Бул 5 мамлекетибиз, биримдикте ошол мамлекеттердин өлкө башчылары, андан тышкары ошол наблюдательдер бар. Өзбекстан, Молдова жана Кубадан өлкө башчылар келери күтүлүп жатат. Кыргызстан ЯЭПке 2014 жылдан бери мүчө. Эксперттердин белгилөөсүндө бул аралыкта өлкө үчүн бир катар жылыштар жана жеңилдик шарттары түзүлдү. Алсак, соода жүгүртүүдө айыл чарба жана жеңил өнөр жай товарларын Россия, Казакстан өлкөлөрүнө сатууда тоскоолдуктар жок. Эң чоң жетишкендик кыргыз мигранттары үчүн жеңилдиктер, ошондой эле билимди тастыктаган документтердин таанылышы. Кыргызстандын айдоочу көбөлүктөрү менен Россиянын шаарларында такси айтаса болот, автобус айтаса болот, ушундай маселелер. Өз ара дипломдорду ЯЭП аймагында таануу боюнча көп нерсе. Биздин балдар мисалы Кыргызстандан алган аттестаты менен оңой эле Россиянын жогорку окуу жайларына өтүп атышат. ЯЭПке кирген өлкөлөр ичинде өз ара базарларга түшүүчү товарлардын сапатын жогорулатуу жана көзөмөлдөөдө жылыштар болду. Себеби мүчө болгон 5 өлкөнүн ортосунда техникалык регламент документи иштейт. Ал аркылуу товарлар шайкештиги камсыздалды. Бул сөзсүз түрдө жана атаандаштыкка ээ болот. Анан ошону менен дагы бир топ өзүнүн орундагы эле биз өнүккөнгө дагы бир мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Анткени мына ЯЭПтин алкагында жанакы банк ачылган, ошол Евразийский банк ошол жака аркылуу, андан тышкары дагы бир топ жанакы мындай азыр биз төрагалык кылгандан бери президентибиз жанакы мындай бир 5 маселени көтөрүп кетти. Бул биринчиден жанакы мындай инвестицияларды тартуу боюнча чогуу биргиликте сүйлөшүү жүргүзүү, экинчиден бул технологияларды өздөштүрүү, жаңы заманбап технологияларды, үчүнчү бул жанакы мындай кооперация жолдоруна түшүү. Көп жанакы мындай компаниялар Россиянын колобу, Казакстан, Кыргызстандык болуп ошол бир топ жанакы мындай биригип кооперация болуп кластерлер болобу. Төртүнчү маселеси бул жанакы ар кандай ошол финансылык болобу, кандай болобу ошол маселелерди чечүү. Анан сөзсүз түрдө ошол ЕС'тин ичинде жүргүзүп аткан иштердин дагы бир жөнгө салып, мыйзам түрүндө болобу, кандай болобу ошол бүтөп жанакы мындай маселелерди чечкенге. 26 майда кеңештин алкагында пленардык сессия болот. Ал өлкө башчыларынын деңгээлинде өтөт. Иш чара массалык маалымат каражаттары аркылуу түз эфирде да жүргөндүктөн кызыктар тараптар катышса болот. Ошондой эле кеңештин алкагында өтүүчү айыл чарба товарларынын көргөзмөсүнө каалоочулардын катышуу мүмкүнчүлүгү бар. Ал үчүн ЯЭП комиссиясынын расмий сайтындагы форум бөлүмүндө онлайн каттоодон өтүү керек. Анара Мамбеткадырова, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.